Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Кадамжайдын, достор, Халмион айылындабыз. Халмиондон бүгүнкү чыгарылышта дыйкандардын колуна тапталган алдыңыздардагы шоколадный цветтеги күрөң кашка аттын бир кыскача маалыматын беребиз. Ат эгерде жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Аттын ээси Адылбайдан мен бир аттын мүнөздөмөсүн, кыскача маалыматын алайын. Атты келип жеринен көрүңүздөр дагы, достор, соодалашып, баалашыңыздар. Адыл, ассаламу алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериң жакшыбы? Жакшы, рахмат. Машалла, аттын аты Халмиондо турбайбы? А кандай ат эми бул? Эми бул кайсыл жактан келген? Аттын бир линиясы тууралуу айт, Адыл. Бул энди орус жылкысы. Орус жылкысы. Орус жылкысы. Баронго окшотуп, барондой ат болобу деген максатта бакканбыз да. А барон өзү негизи баронго окшоп турат, а? Цвети, кашкасы, жалы ыраса окшотупсуң да, машалла. Бул жаштайында алгансың? 3 жашында келген. Бышты кезинде келген. Азыр 7 жаш болду. 7 жаш болду. 7 жаш болду. Төрт асы экен да. Адыл, эми атты кандай кылдың? Улакка үйрөттүңбү, улакка чаптыңбы? Улакка салынган, топко жакшы барат. Алдыга иштетсе болот. Алдыга иштесе болот. Кеңири сала берет. Бүт такшалып, көнүп, үйрөнүп бүткөн. Үйрөнүп бүткөн. Үйрөнүп бүткөн. Жашы тууралуу төрт асы, э? Төрт асы. Көкүрөктүн кеңдиги, мына, достор, барондун линиясынан эмес экен. Эми болушу мүмкүн. Барондой болобу деп бактык да. Барондой болдубу оюнча? Болот. Болду да, негизи, а болуптур, а ушунчалык болот. Бирок жакшы, жашы тууралуу төрт асы, кайтар бери 7 жаш. Кандай аяктары, жеңилдиги, машалла, ат экен го, э. Мынакей, ушунчалык болсо керек. Машалла, машалла. Аха, болду, бери кайтара бер. Адыл, бою канча чыгат барондун? Бой 70 плюс. 1,70 плюс. Жакшы, мына аркаларын бир көрсөтөйүн. Аттын негизи жеңилдиги, аягы жеңил экен, барон экен да чыныгы. Көкүрөк башы кең. Адыл, бирок чаппа, чаппа, себеп дегенде ат семиз экен. Кандай, бул каңтарып баштадыңбы? Каңтарып, 5-10 күн каңтарып, кичине бастырдык. Бирок бул келе элек суут. Сууту эми, суутка азыр бул сууту келбесе керек али бери. Суутуш керек, чабыш керек. Суутуш керек, чабыш керек экен. А туяктары тазабы? Туяктар, буту, колу, ден соолугу таза. Таза, а жеп ичичи? О, таза. Мүнөзү кандай кармаганга? Мүнөзү жакшы. Жаш балдар карай берет. 1 метр экен, э, машалла. А жеп ичиши, ден соолугунда айып жок, а? Айып жок. Бою 1,70 не жооп дедиң, а? Ооба. 1,70 жооп. Жакшы, үйүргө коюлганбы? Жок, үйгө коюлбады. Ручнойдо коюлбады? Ручной коюлган. Ручной коюлган, а ошо ручной коюлат да. Муну талаага чындыгында кое бериш кыйын го дейм. Барон алдыңыздарда, Халмион айылында турат. Баасын айтайын бир келиштирип. Баасыны 10 000 доллар дейбиз. 10 000 доллар. 10 000 доллар. Кеми бар, а? Эми сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз, а, соодалашабыз, баалашабыз. Анда Адыл, соодаңы берсин, бир ат алам деген адам келсин, а ат ээсине тапшырем, сураганга бер. Иншалла, соодалашып, баалашып көрүңүздөр. Көрүшкөнгө чейин, достор, аман туруңуздар.